Президент Садыр Жапаровдун акыркы кадрдык чечимдери тууралуу түшүндүрмөсүндө маани бере турган негизги 3 учур бар. Саясаттануучулар мамлекет башчысынын сөзүндөгү урунттуу учурларды талдап мындай чечмелеп жатышат. Президенттин айткан сөзүнөн жакшы түшүнүк бар. Мен Камчыбек Кыдыршаевичти сактап калдым деген. Анткени сактап калдым деген сөз бул жанакындай эки жаат кастык ишке барбастыкты токтоттум. Элдер бөлүнүп жарылып калбасын дегенди токтоттум. Мамлекеттик кызматкер мамлекеттик кызматтарда тирешип калбасын деген негизде мен ушу чечимге келдим деп айтты. Жакшыбы, жаманбы 5 жылдын ичинде мурда 35 жылда болбогон иштер жасалып атты эле. Тандем жакшы иштеп атты эле. Ар түрдүү эксперттер диванда жатып алып ар түрдүү сөздөрдү айтып атат. Бирок эң негизгиси Садыр Нуркожоевичтин айткандагы теги Камчыбек Кыдыршаевичтин айткандагы мыйзамдык алкактан чыкпасак, мыйзамдын чегинде болсо деп. Мага ошонусу жагып атат. Мамлекеттик кызмат, мамлекеттик саясат, мамлекеттин күчү көтөрүп турган эме. Бул эки достун, эки адамдын ортосундагы неме эмес. Бул биздин достугубуз кала берет, улана берет деген сөздөрдү айтты. УКМКнын ишине баа бериптир. Абдан жакшы иштеди. Эми анын артында баягы уюштурулган кылмыштуулукка каршы, коррупцияга күрөштү чын эле ийгиликтүү ашышты да. Анан бир сөз айтыптыр, кээ бир жерлерде ашыгы менен ишти ашырды, бүтүрдү деген жери бар экен. Эми түшүнгөн кишиге мунун артында менин оюмча дагы көп сөздөр жатат да. Чечим кабыл алаар алдында досума телефон чалып, бул жакта болуп жаткан абалды түшүндүрүп, кызматтан алып жатканымды билдирип, анан чечим кабыл алдым. Мен мындай тез чечим кабыл алуум менен досумдун өзүн сактап калдым деп эсептейм. Себеби айлана тегерегинде жүргөн аксакалдар дейбизби, көк сакалдар дейбизби, айтор досумду жолдон адаштырып бара жатышкан. Колдоочулардын айтымында президент эңириде эл ичинде бөлүнүп жарылуу болбош үчүн ушундай кадамга барды. Себеби иштин баары жогорку кеңеште башталып, айрым депутаттык топтор депутаттарды чакырып эки тараптын кайсыл жагын тандайсың деп ачык эле биле баштаган. Кийин бул бөлүнүү кызып отуруп мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоону демилгелеп чыккан аксакалдарга өткөн. Эл арасында ажырым кетпеш үчүн президент чукул чечим кабыл алган. Камчыбек Ташиевти кызматтан албасам жогорудагы багытта иш алып баргандардын аракетинин аркасында бул сөздөр дагы да күчөп, мамлекеттик түзүмдө иштегендер арасында коомчулукта ажырым пайда болуп, ал турсун тирешүүлөргө дагы алып келмек. Ошол үчүн досумду кызматтан алууга туура келди. Мамлекеттеги стабилдүүлүк мен үчүн баарынан жогору. Мындай ойду детсадта ойногон балдар сен кызылсыңбы же сен аксыңбы деп кылычын көтөрүп ойносо бир кеп. Эми 60-тан ашкан, 70-тен ашкан атактуу адамдар мындайга барбаш керек эле. Туура эмес жолго баратса, анда аксакалдар келип президентке айтыш керек. Ай балам, тетиги жерден тетигиндей болду, бул жерден мындай болду. Президент укмак, талдамак. Бирок андай сөз болгон жок да, ал жанакындай жолго баргандыктан президент чочуп, бул биздин коомчулукта чабыш болбосун, уруш болбосун деген максатта ушул нерсени айтып атат. Эгерде жогорку кеңештен башталса, мен ойлойт элем, ошол кезде жанагы сен биз жактасыңбы, генерал тараптасыңбы дегендей сөздөр чыкты. Анан эгер ошондой чыкканда эле ошол жерден эле чокусуна чаап токтотуп коюш керек эле, бул сөздү чыккан жеринен басып жок кылып коюш керек эле да. Ал эми экөөнүн мамилесине ортомчунун кереги жок. Садыр Жапаров да Камчыбек Ташиев да мыйзамдуулукту жогору коерун белгиледи. Муну баса белгилеген талдоочулар президент өзү достукка доо кетпесин айтып жатканда ага ишенип колдошубуз керек дешет. Биз президенттин айткан сөзүнө макул болушубуз керек. Бирок келечектеги ортосундагы достчулук чечими экөөнүн ортосундагы ага ортомчулук ишинин кереги жок. Президент Ташиевдин ыкчамдыгын, кайраттуулугун билет. Ташиев болсо президенттин түздүгүн, калыстыгын, мүнөзү мындай кыраакылык жагынан бар экенин билет. Демек бүгүнкү күндө тигиндей мындай деп калчаганыбыз менен алдыдагы чечим экөөнүн ортосунда болот. Бирок биз дайыма ойлошубуз керек. Кыргызстанда өз менен кызмат жүрүп жатат. Бирде ачуу болот, бирде таттуу болот.
Достугубуз кала берет. Камчыбек Кыдыршаевичти кызматтан алаарда ал менен байланышып, кырдаалды түшүндүрүп, анан чечим кабыл алдым. Жогоруда айтканымдай, менин чечимим мамлекетибиздин, элибиздин тынчтыгы, биримдиги үчүн кабыл алынды. Биздин достугубузду кайсы бир кызматка же кандайдыр бир кызыкчылыкка байлоо туура эмес. Ошон үчүн серепчилер президенттин бул кадамын терең ойлонулган чечим деп эсептешет. Болгону аны ар кандай бурмалап ырбата берүүнүн кереги түгүү жолунда баратканда туруктуулук биринчи орунда. Президент баягы мамлекеттин башчысы катары, кол башчы катары, аскер кол башчысы катары конституция боюнча. Демек, а киши мындай абдан бир мындай залакалары бат эле келип калаарын сезген окшойт деп атам да. Анан а киши айтып атпайбы, мамлекеттин биримдиги, өнүгүү өсүүсү мага жеке достуктан өйдөрөөк турат деп. Бу дагы менин оюмча президенттин принципиалдуу позициясы. Ошон үчүн азыр менин оюмча муну эми ырбата бербей алдыга жылышыбыз керек. Президенттик шайлоо качан өтөөрү тууралуу президент өзү дагы так жообун айтты. Анын пикиринде өлкөнү ким башкараарын бир уч адам эмес, Кыргызстан эли чечет. Эл кимге ишеним артса, эл арасында кимдин рейтинги жогору болсо, ошол президент болуп шайланат. Бул болот же тиги болот деп айтуу демократиялык принциптерге туура келбейт жана саясий маданиятка да жатпайт. Коомдо жаралган күмөн саноолорго жана талаштуу маселелерге мыйзамдуу так жооп берген Конституциялык сот бар. Дал ушул орган Конституцияга байланыштуу бардык талкууларга, ар кандай чечмелөөлөргө чекит коюп, акыркы так аныктамасын, укуктук баасын бере алат деп президент Конституциялык сотко расмий кайрылды. Эми Конституциялык сот президенттин кайрылуусун 17 февралда карайт. Нурайым Бейшиналиева, Улук Абдиев, Ала Тоо 24. Ошондой эле бүгүн президент Садыр Жапаров баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө байланыштуу кармалгандардын арасынан биринчи жолу кылмыш жасагандарга эгер мыйзамдуу негиздери болсо ырайым кылуу мүмкүнчүлүгүн кароого даяр экендигин билдирди. Мамлекет башчысы бул тууралуу мындай кылмыштар үчүн кармалгандардын жакындары менен жолугушкан учурда айтты. Ал белгилегендей, бул үчүн шектүүлөрдүн туугандары расмий өтүнүч менен кайрылышы керек жана ал белгиленген тартипте каралат. Баңгизат кылмышы үчүн кармалгандардын сот жообуна тартылгандардын жакындары камактагылардын бөгөт чарасын үй камагына өзгөртүү мүмкүнчүлүгүн кароону, ошондой эле соттолгондор үчүн жазаны жеңилдетүүнү өтүнүштү. Мындан тышкары мыйзамдарды жумшартып, өзгөртүүлөрдү киргизүү зарыл экенин айтышты. Президент Садыр Жапаров жарандардын тагдырына тиешелүү маселеге көңүл буруларын, ошол эле кезде баңгизаттарды жайылтуу менен байланышкан кылмыштар калктын саламаттыгына, коомдук коопсуздукка жана өлкөнүн келечегине коркунуч экенин белгиледи. Кармалгандардын жакындары шектүүлөрдүн көбү жаштар, арасында улуу курактагы адамдар дагы бар экенин жана басымдуу мурда кийин укук бузуп соттолбогонун айтышты. Садыр Жапаров болсо президенттин администрациясынын тиешелүү башкармалыктарына баңгизаттарга каршы күрөшүү жаатындагы колдонуудагы мыйзамдарды талдап чыгуу тапшырмасын берди. Өлкөдө маңзат даярдоо, сатуу, жеткирүү оор кылмыштардын катарына кирет. Ал үчүн 5 жылдан 15 жылга чейин эркинен ажыратуу жана мүлкүн конфискациялоо жазасы каралган. Президент Садыр Жапаров өлкөнү ким башкарарын бир уч адам эмес, Кыргызстандын эли чече турганын Кабар агенттигине берген маегинде белгиледи. Ал Конституцияга ылайык ар бир жаран шайлоого катышууга укуктуу экенин, ал эми кимге эл ишеним артса, эл арасында кимдин рейтинги жогору болсо, ошол президент болуп шайланаарын белгиледи. Андыктан бир мөөнөт тигил, бир мөөнөт бул деген сыяктуу сөздөр демократиялык принциптерге туура келбейт жана саясий маданиятка дагы жатпайт деди. Ошондой эле Садыр Жапаров расмий интервьюсунда Камчыбек Ташиевдин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы кызматынан алгандыгы туурасында чечимин түшүндүрдү. Анда мамлекет башчысы Садыр Жапаров Ташиевди кызматтан албаса, мамлекеттик түзүмдө иштегендер арасында коомчулукта ажырым пайда болуп, тирешүүгө чейин алып келүү коркунучу турганын айтты. Ошондой эле мамлекеттеги туруктуулук ал үчүн баарынан жогору экендигин белгилеген. Маселен, жогорку кеңештин ичинде жана сыртында Ташиев экөөнү алыстатып, бөлүүгө жасаган аракеттер болгон. Андыктан иштен алуу менен ал Ташиевдин өзүн сактап калганын, мындан алардын достугуна шек кетпей тургандыгын билдирди. Айтмакчы, бүгүн таң эрте УКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев Германиядан Кыргызстанга кайтып келген. Ал эми соңку кадр алмаштырган чечимдер боюнча комментарий берип жатып, президент
Шайлоону мөөнөтүнөн мурда өткөрүү боюнча кат жазгандардын кайрылуусуна кимдер катышканы, ага парламент депутаттарынын тиешеси бар жогу тергелип жаткандыгын билдирди. Ал эми кызматын өз ыктыяры менен өткөрүп берген парламент төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу тууралуу пикирин, балким ал уюштургандардын жетегине кирип, катасын сезип, депутаттардын өз ара бөлүнө башташына жол берген үчүн өзүн айыптуу сезип жыйынтык чыгаргандыр деген оюн билдирди. Айтмакчы, бул арада Бишкектин 1-май райондук соту массалык башаламандык уюштурууга шектелип кармалган Бекболот Талгарбековду, Эмил Узакбаев, Курманбек Дыйканбаев, Алы Карашев жана Курсан Асановду 10 апрелге чейин камакта калтыруу чечими чыгарды. Бул 75 адамдын кайрылуусу териштирилип жатканын айткан мамлекет башчысы, балким катышуучулардын саны азыр айтылып жаткандан дагы көп болушу мүмкүн экенин жана так жоопту тергөөнүн жыйынтыгын күтүп, андан кийин гана комментарий берерин белгилеген. Жаңылыктарды баяндоону улантабыз. Дөөлөт курулуш компаниясынын Кудайберген жана Шопоков объектлери курулуш, архитектура жана турак-жай коммуналдык чарба министрлигине өткөрүлдү. Министр Нурдан Орунтаев билдиргендей, Кудайберген жана Шопоков объектлери 2 жылдын ичинде толук курулуп бүтөт. Ал үлүшчүлөр менен түзүлгөн келишим кайра каралып чыгып, төлөмдөр жаңы бекитилген график менен жүргүзүлөрүн кошумчалады. Буга чейин 4 жылдан бери ала турган батирлери бүтпөй жатканын айткан жарандар бийликке кайрылып жардам сурашкан эле.